Ошбаткен Исфанажолунун 379 чакырымында экинчи ирет жер көчкү катталып, Сүлүктү шаарынын облус борбору менен каттамын үзгүлтүккө учуратты. 6 июль күнү кечки саат 17:00 чамасында көлөмү 15,000 кубка барабар болгон жер көчкү жолду бууп калган. Ошол эле күнү жолду куруп жаткан компаниянын техникаларынын жардамы менен каттам ачылган. 2017 жылы да көлөмү 10,000 кубка барабар болгон жер көчкүсү катталып, шаар тургундарынын каттоосуна тоскоолдук жараткан. Сүлүктү шаарынын мэри учурда жолдун толугу менен бүтө электигин айтып, кооптуу тилкеде калыбына келтирүү иштери аткарыларын билдирди. Жолдун уруунун түшүрүш үчүн 5-6 метрге түшүргөн. Ошол жерде жар болуп калган жер, жер көчкү болуп, кечээ күнү 14-15 миң куб топурак сүрүлүп түшкөн. Кечээ күнү кечкечен эле ачылган жол. Азыр ошол Кытай компаниясы менен сүйлөшүү жүрүп атат. Представительдерге чыктык, алар жакын күндөрдө тазалайт.